Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу биздин YouTube каналыбыздагы катталуучулар! Кайрадан биз Ош Жапалак түштүк унаа базарында турган чагыбыз. Азыр биз сиздерге тиколордун баасы менен тааныштырабыз. Биздин каналдан алыстабай, катталып, класс комментарий калтыра кетиңиздер. Бир четтен башталы. 96-жылы чыгарылыптыр, 58 объем дейт. Баасын сурайлычы. Баасы канча, тууган? 95 миң. 95 000 дейт. Мына, лонжерондор жакшыбы, ака? Жакшы, орто жакшы. Орто жакшы дейт. Сүйлөшөбүз дейт, баасын дагы кемитип бересиз да, сүйлөшөсүздөр. Кийинки унааларга өтөлү. Автомат коробка, 97-жылы чыгарылыптыр. Баасы канча? 180 миң кеми бар. 180 000 кеми бар дейт. Стойка, лонжерон таза. Стойка, лонжерон таптаза экен. 180 миңден кеми бар экен. Сүйлөшөсүздөр, байланышасыздар, жаккан болсо аласыздар. Механика, 96-жылы чыгарылган. Лонжерон кылынганбы? Стойкасычы? Баасы канча экен? 220 миң. 220 000 дейт. Охо, 220 000 дейт. Тико базардын потологу ушул окшойт да. Кеми барбы? 97-жылы чыгарылган дагы бир тико. Цвет өзгөчө тико экен. Ээси жок экен, бирок байланышып көрөсүздөр, урматтуу көрөрмандар. Жакшы эле тико да көрүнөт. Кийинки тикого өтөлү. 180 000 сом дейт баасын. 98-жылы чыгарылыптыр. Ага, боло турган баасы канча? 55. 55? 155. 155 000 экен боло турган баасы. Сүйлөшөсүздөр, байланышасыздар, жаккан болсо алып кетесиздер, урматтуу көрөрмандар. 2000-жылы чыгарылган дагы бир тико. Ээси бул жерде эмес окшойт. Бул жакта болуп аткан унааны тартабыз. Баасы канча экен? 140. 140. Сиздикиби? Бул жактан сизденби, ака? Боло турган баасы 140пу? Лонжерондор тазабы? Таза, көрөйүн. Стойкасычы? Сол жакты кылыныптыр. А, байланыш телефондоруңузду айтып койсоңуз, ака. 771 менен. 0771 менен. 96 46 45. 96 46 45 экен. Байланышасыздар, урматтуу көрөрмандар. Кийинки гана өтөлү. 96-жылы чыгарылган. Баасы канча экен, тууган? 140 болор. 140 000 боло турган баасы. Механика. Байланышып көрөсүздөр, жаккан болсо аласыздар. 96-жылы чыгарылган. Баасы канча бар? 160 кеми бар деппиз. 160 кеми барбы? Лонжерондору тазабы? Кичине таза экен. Сүйлөшөсүздөр. 95-жылы чыгарылган дагы бир тико. 100 000 сом дейт баасы. Кимден? Сизденби, ака, ээси? Боло турган баасы канча болот? Ассалому алейкум. Караштырып көрөсүз. Караштырып көрөбүз дейт. Көрдүңүздөр, абалы жакшы. 100 000 сомдон дагы келишип, өзүңүздөргө ыңгайлаштырып аласыздар. 96-жылы чыгарылыптыр. 08 объем экен, 5-6 литр расход бар. Баасын сурайлычы. Баасы канча болду, тууган? 190? 190 000 дейт. Лонжерондору тазабы? Стойкасы дагы? Боло турган баасы канча болот? Азыр молодо жүрөт, кум айтат да. 85 000 дейт мына мунаны. Тикону. 96-жылы чыгарылыптыр. Байланыш телефон номерлери жазылып турат. Тиконун кымбаты дагы бар экен, арзаны дагы бар экен. Карап, Биздин Унаа оңдоо KG каналыбызга катталып, ошонун ичинен арзан унааларды, кымбат унааларды карап туруп жакканын ала бересиздер. Жакын дос болом мен, э. Тико канча, тууган? Ээси жокпу? Примерно канча деп айтып кетти? 100дүн айланасы деп айтып кетиптир, туугандар. Байланышып көрөсүздөр. Дагы бир арзан Тико. 96-жылы чыгарылган. 08 объем, 6-7 литр расход кылат экен. Байланыш телефондорун көрдүңүздөр. Чалып байланышасыздар. Баасын сурап берем. Ээси ким? Канча? 85 миң сом. Канчага сурады? Стойкасы, лонжерон тазабы? Таза эмес да. Канчага сурашты? Силердин бааңар канча? 70 миң. Сиздер 65 бердиңиздерби? Же 60пы? 65. 65. Бериңен 5 миң ортодо талаш болуп калыптыр. Алыңыздар, жакшылап колду кармаңыздар да. Рамазан айында. Берге, тууган. Мынакей 70 миң сом дептир. 65ке сураптыр. Ушул Тикону. Эгерде жаккан болсо, мен сиздерге байланышып алып кетиңиздер. Арзан, сапаттуу десе да болот. Дагы бир арзан Тиконун артынан арзан Тико. 95-жылы чыгарылган. 60 миң сом дейт, туугандар. Ичин көрөлүчү. Лонжерондор таза ака? Боло турган баасы канча болот экен? 60 миңге беребиз. Андан түшпөйсүзбү? Жок. 60 миңден түшпөйт экен. Боло турган баасы ошол экен. Көрдүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Жаккан болсо, баасы туура келген болсо, байланышып ала бересиздер. Механика, 97-жылы чыгарылган. 08 объем. Баасы канча, брат? 140 деп атат экенсиз да. Стойкалары заводской экен. Лонжерон кандай, ака? Лонжеронун бир жагы жасалган. Оң жак тарабы жасалган, сол жак тарабы таза заводской экен. 140 миң деп атыптыр. Боло турган баасы канча болот? Кичине түшүп берет экен. 140 миң. Сүйлөшөсүздөр. Кийинки унаага өтөлү. Деу Тико, 96-жылы чыгарылган. Баасы 140 миң дептир бул байкебиз дагы. Салам алейкум, байке. Кандайсыз? Тикону 140 миң депсиз. Канча алып бересиз? Канча? 115 миңге берет экен Тикону. Сүйлөшөсүздөр, байланышып көрөсүздөр. Дагы бир Тико. 96-жылы чыгарылган. 18 объем. 90 канча дедиңиз, аба? 90 миң дейт баасы. Автомат коробка. Стойкалары бир жагы жасалыптыр. Лонжерондор жакшыбы? Лонжерондор жакшыбы? Лонжерондор орто экен. Унаа оңдоо KG канал. Тико. Дагы бир Тико, 96-жылы чыгарылган. 18 объем. Унаа оңдоо KG канал. Салам алейкум. Болот ака. Салам алейкум. Бак, бирөө айтты эле, карызыңды акча тартпа деп. Тарт эле мен карызымды. Тарт, тарт десе. Карызыңыз башым жок. Жок, 80 камор дейт бияк. Мен сурап атам кардарымды. Канча? Айтыңчы, канча бересиз? Е, отуруңуз. Бериң. Ака, бериң, ака. Берейин. Сизди тартпайм, мына акамды тартам мында. Нарактан тартам. Сиз отура бериң онда. Канча дедиңиз сиз ошондо? 80 камор. 80 дептир. Сиз канча бердиңиз? Сурайын десем, качып кетти. Е, отур. Отура бериң. Отура бериң, мына жакты эле тартып турам, ака, кеңири. Сиз отуруп сүйлөй бериң кеңири. Же, саулоттун кайда? Сураңыз, сураңыз ушул жерден, ака. Ачы. Саулоттун кайда? Азыр сурашып келсеңиз, тууган чыгып каласыз, ака. Сураңыз, сразу. Биз бир эле жерде экенбиз да, мен Кызылдан болом да. Өткөндө бир жердештер портерди алып келип алып, экөө бир эле айылдан экен. Буа кылышты эле. Ушундай болуп атасыздар да, сиздер да. Биз дагы ушундай болуп атабыз, жердеш эле экенбиз да. Сураңыз, ака. О, бул колмо кол болуп, баягы көчөдө бир айтып турган бул, ака. Бул Тико жасап баа кылышып турган болду. Канча дээр экен? А? Ооба, өзүң графиги менен чыгарам. Жок, сиз тартпай эле, ака. О сезон жок, ака, азыр. Сурадыңызбы, сурабайсызбы? Сурап койбойсузбу бир? Канча бересиз, сиз берип көрбөйсүзбү? Мейли, тартпай эле коеюн. Тартпа эле, тартпа деп суранып калды. 80 000 дептир өзү. Ал тикону, бул 140 000 дейт. Бул тико дагы болуп аткан окшойт ичинде. Болуп атты беле? Тартайынбы? Баа болгон, тартпай эле. Мондай кылып турайын анда, экөөнү көргөзбөй эле коеюн. Ким сатарман, ким аларман? А сиз сатарман? Аларман, укам, бияк сатарман болот. Бир сөз барды айтып коеюн, ака. Сатарман дагы саткан, айткан баасына сатпайт, аларман дагы айткан баасына албайт дейт. Канча болду, ака? 73 берип атабыз пока. Башталышы жаман эмес, ака. Келишип кетели деген ой бар. Дидиңизге жетейин деп калдыбы? А, укам, асманда. А, дагы деле асманда турасызбы? Асманда. Пурттан тартып жүрүп коюң да. Көрдүңбү, тракторчулар, буларда пул көп десе, эч ким ишенбейт. Yeter pul yer pul ne aytayapsiz, aka? Одан бери барып, чындап эле 1 гектар жер айдасаң, калай жер? Бер шуну, мен о моторду кылдырайын, укам. Дыйканчылыкка минесизби, ака, сиз? Ооба, асфальт. Асфальтка минет экен, келтирдиңиз. А, ой, мейли, ийгилик, жакшы баалашкыла, ака. Бирок пышык экенсиз, ака, сиз, ака. Унаа оңдоо kg каналы. Ушул унааны 140 000 дептир ээси, бирок 70 000ден өйдө көтөрө баштаптыр, дитине жете элек экен. Автомат коробка, 94-жылы чыгарылган, 08 объем. Баасы канча болду, ака? Канча? 130 000. Лонжерондору таза, ака, стойкалар, мотору, баардыгы жакшы дейт. 130 дейт. Боло турган баасы канча болот, ака? 120 000ге боло турган баасы дейт. Дагы бир 90 000 сомдук тико бар экен могул жакта, механика. Ака, баасын 90 000 сом депсиз. Лонжерондору тазабы? Жок. Кылынганбы? Тикону окшош эми кетет эми. Боло турган нерсе. Боло турган баасы канча болот? Мен базарда эми, базар. Келишкен баага сатасыз да. 90 000 сом дептир. Ооба, эми 90 000 сом дептир, келишкен баасына сатат. Сүйлөшөсүздөр, байланышасыздар, аласыздар. Дагы бир тико, механика, 115 000 дейт баасын. Баардыгы заводской экен, лонжерон менен стойкасы айрыкча дейт. Мотор ачылган эмеспи, заводскойбу? О, заводской экен. Тартышы жакшыбы, ака? 115тен канча түшүп бересиз? Келишебиз. Келишебиз дейт. Телефон номерлерди айтып койсоңуз, ака. 207 беле. 0207 менен? 707. А, 0707 мененби? 03 02 34 дейт. Байланышасыздар, жаккан болсо аласыздар ушул тикону. Дагы бир тико, 96-жылы чыгарылган. Баасын сурайлычы. Ассалому алейкум, ака. Биринчи базарга түшүп атышыбы? Баасы канча болду? 100 000. Боло турган баасычы? Лонжерондор тазабы, ака? Лонжерон кылынган. Лонжерон кылыныптыр, стойкалары таптаза экен. 100 000дин айланасы экен да. Демек, сүйлөшөсүздөр, урматтуу көрөрмандар. Урматтуу көрөрмандар, жалпыңыздарга белгилүү болгондой, мен Ош Жапалак унаа базарындагы тиколордун арзан жана сапаттуулары менен тааныштырдым. Андыктан биздин каналга катталыңыздар. Эгерде сиздерге биздин каналыбыздагы сатка коюлган унаалар жаккан болсо, алыңыздар, комментарий, класс калтырып, биздин каналды колдоп туруңуздар. Ассалому алейкум.